Монунчу жылы андан мурун конституцияга өзгөртүүлөр киргизилген жөнүндө урматтуу тегерек столдун катышуучулары кыскача маалымат берип койсо. Атайын жумушчу топ түзүлүп, төрагасы ким экени бүткүл Кыргызстанга жарыяланат эле. Атайын редакциялык топ түзүлүп, ага юристтер, филологтор кирип ал жарыяланат эле. Бүгүн ким жазып атканын биз билбейбиз. Талкуу бир жерде болгон жок. Биз карапайым депутаттар жөнөкөй закон киргизгенде Кыргызстанды кыдырып, каршыларды да кызыктар тараптар деп анда тарап жыйнап, жыйналыш өткөрүп, жыйынтыгын алып келет элек. Бир жерде жогорку кеңештин депутаттары, демилгечилер, бир жерде жолугушуу өткөрүп, тегерек стол өткөргөн жок. Окумуштуулар менен, тажрыйбасы бар мамлекеттик коомдук ишмерлер менен, кызыктар тарап деп граждандык коом менен, массалык маалымат каражаттары менен бир жерде өткөргөн жок. Бүгүн президенттин аппараты талкуунун жыйынтыгы менен деп жаңы вариантты алып келип отурат. Момбеков, Шыкмаматов, Сабиров бул жөнүндө билбейт. Эч ким билбейт. Булар менен эч ким эсептешкен жок. Бул шапалак менен бетке чапкандай азыр абалга буларды коюшту. Атамбаев Чолпон Атада пресс-конференция бергенде ООНдон Обама, Эрдогандан баштап, Назарбаевтан баштап, Чубакы менен Бекназаровго чейин бир 20 адамды капа кылып тийишти. Анан мен ойлодум эле баарын капа кылгандан Атамбаевтен өткөн рекордсмен жок эле жокко депчи. Бүгүн көрүп атам бар экен. Бул Фарид Ниязов. Келди барыңар тупойсуңар деди. Барыңар жалганчысыңар деди. Кебетеңерди күзгүдөн карагыла деди. Анан кантип компромисс, кантип граждандык коомдун элдин позициясын да сыйлоо жөнүндө сөз болушу мүмкүн. Мен Фарид Ниязовтон депутаттарга болгон мамилесин кандай экенин да билгим келет эле. Мен ойлойм, алар жөнүндө болгон мамиле дагы мына ушул айтылган баадан өтө айырмаланбаган болуш керек. Урматтуу тегерек столдун катышуучулары, Атамбаев өзүнүн бул проектиси менен Кыргызстандын түзүлүшүн кардиналдуу өзгөртөмүн деп ойлоду. Биринчи статьяга баалуулуктар деген 30га жакын түшүнүктөрдү киргизди. Янын түбүнө ушул баалуулуктарды коргоо үчүн адам укугу чектелсе болот деп безусловно чектелгенге мүмкүндүк берди. Манастын 69 варианты бар. Бирөөсүндө аны Кутузов менен дос кылыптыр. Наполеонго каршы чаапарган депчи. Эгер бул поправка кирсе биз тоталитардык идеологизация болгон өлкөгө бармакпыз. Мындай кийин андай сүйлө деп туруп законго токусак любой адамды камамакпыз. Граждандуулугун алмакпыз. Өлкөдөн кууп чыгармакпыз. Биз таптакыр мындай чоң жолду тандап алдык. Мына Фарид Ниязов ушул жерден келип айтат, жок. Муну дейт мурунку парламенттин бир депутаты сунуш кылганынан жаза койдук элек дейт. Бир депутат сунуш кылганга эрчип кеткен президент деп президентти шылдыңдап атпайбы? Кыргызстанды сактап калам. Кокуй мурункулар оонго сатып жибериптир. Мен жаңы улутчул патриоттук идеология киргизем деп бүт маңызын жыйнап келип биринчи статья койду эле го. Бүгүн андан келгенден баш тартып отурат. Анткени бул өзү айткандай тупой сунуш болчу. Өтпөй турган сунуш болчу. Кыргызстанды 30-жу жылга алып бара турган сунуш болчу. Бүгүн мынакей ушун жөн эле мынакей айтып отурат. Бул балким чын эле Динара Ашыраханова айткандай фантиктер. Көргөзүп баарын кызартып туруп анан кийин мынакей алып койдук. Негизги сыякта башка дегендей. Мен көрдүм көп бир топ жерлерин өзгөртүп атат. Кеп өзгөрткөндө эмес. Кеп биздин ниетибизде, кеп биздин маңызыбызда. Конституцияда кемчилдик бар. Ал кемчилдикти 6 фракция сүйлөшүп алып, жөн эле айланып өтсө болот. Ушул конституцияны сындаган Осмоновго айттым эле, Курманбек Осмоновго. Сындайт эле сындайт. Туура сиздин бол жериңизде капкара кал бар экен. Ортосунда кыл өсүп турат. Мага жакпайт. Пластикалык операция кылсаңыз болот.
Kılbasanız da olup, ancak funksiyonu tel atkar otatı. Konstitusiya deli, jağat kebir jerlerin, jaqpayt. A birok funksiyasın atkar otatı. Anan en negizgisi kırgız tilinde, jana orıs tilinde dal kelbestikter var ile deyip aytıp atasıdır. Men uşul kaysıl jer eken dep bir aydan beri izdeyim, bir dal kelbegendikti körgözüp, oşona oŋdoş jönünde sunuştu de çıkma aytalek ta. Эми урматтуу депутаттар, сот реформасы боюнча. Сот реформасы жүрбөй калды, конституция күнөөлүү дейт. Конституция эмес, биринчи кезекте президент жана анын аппараты күнөөлүү. Батыкаевди оорулуу деп чыгарып жиберген судьяны жогорку сот кызматтан алынсын. Экинчи мамлекеттик ишке жолотпосун деген чечим кабыл алды. Жогорку кеңеш, атамекен фракциясы эмес. Ал азыр чоңоюп эл аралык сот райондор аралык сотко судья болуп дайындалды. Bizim fraksiya tura emes. Urmattuu prezident, koyboŋuz desek koyup saldı. Men bir misal keltirip sot reformasına bolgon jeke adamdardın taasirin, alardın mamilesin aytkım kelet. Oşto şaarın bir sudyasının 18 işi jogorku sotu tarabından jokko çıgarılgan. 18'den narkotorgovestlerdi türmeden mıyzamsız çıgarıp jibergendigi jönünde. Oşol sudyanı коомчулук каршы болгондугуна карабастан сотторду тандап алуу кеңеши бир жолу өткөрбөй койгондугуна карабастан Атамбаев көгөрүп өчөшкөндөй болуп кайра дайындап койду го. Мен мындай мисалдардан жүздөгөн келтирем. Президенттин аппаратын сот иштерин аралашып сотту системасын кыйратып аткандыгы жөнүндө ондогон мисал келтирем. Анан муга кайсынын кандай чечеси бар? Авир менен жашаганга, принцип менен жашаганга конституция тоскоол болбойт. И киргизген сурушуңуздар күлкү келерлик эч нерсени чечпейт. Сот системасы боюнча. Бирок, урматтуу тегерек столдун катышуучулары, президент бул мыйзамды кокусунан эле киргизип койгон жок. Чын эле көптөн бери даярдалды. Мына менин колумда президент атайын юристтерден турган эксперттик топ түзгөн. Президенттин аппаратынын алдында Сапар Исаков деген кызматкердин алдында ушул иштешкен. Апрель, май, июнда. Мен азыр силерге таратып берем, мондай сунуш киргизген. Ошонун 3 жеринде айтып атат. Мен окуп берип коеюн. 3 жеринде. 3 жеринде мындай деп айтып атат. Наличие в стране конституционного судопроизводства и конституционной палаты отрицательно влияет на стабильность и политический правовой системы. Судебный конституционный контроль вреден для политической правовой системы государства. Деген сунушту эксперттер берип атат да, аты жөнүн айтпайсыңар. И мына ошолордун жетегинде президент бышпаган сунуштарды киргизип жатат. Мен дагы кайталайм, урматтуу тегерек столдун катышуучулары, бүгүн сунуш кылынган депутаттар кол коюп сунуш кылган вариант өтсө, бул контрреволюциялык аракет. Биз 10-жылга кайра барабыз. Бүгүн сунуш кылынган. Анан эми кээ бир өзгөртүүлөрдү киргизебиз деп атат. Менин оюмча мына биринчи эң негизги идеядан идеологизированный мамлекет кургандан кайтыптыр. Анан 19 май күнү биз ушул конституцияны талкуулаганбыз. Атамбаев түнкү саат 12 чейин олтуруп премьер министрдин полномочияларын көрүп өкмөттү. Болду, жакшы экен, силерге ишендим деп кетип калган. Калганыбыз таң атканча олтуруп талкуулап өзгөрүүлөр жазылгандан кийин ар бир бетине кол коюлган. Кимдер бар эле? Ар бир. Атамбаев жок эле, ал уктаган үйүнө кетип калган саат 12'de. Анан мынакей кол коюлган, кийин берем. Анан эч мындай Токтоевим айткандай тиги эч ким подмена тиги бу деген түшүнүк жок. Эми Токтоевим жөнүндө айтып койбосом болбойт. Слово Кыргызстана менен Вечерний Бишкек. Эми Вечерний Бишкекти президенттин аппаратынын кеси деп билсеңер болот. Токтоевди кайра-кайра гезиттен интервью алып чыгарып атат. Эмне үрүп чыгарга итиңер калбай калдыбы? Коргогон идеяңарды башка адам жокпу? Мен бир анекдотту айтып берем сөзсүз. Илгери 42-43 жылы Жумгалда бир буту чолок, көзү сокур, бүкүр чал бар экен. Ага военкоматтан повестка келиптир. Анан повестканы алып кемпирине айтып турган жери дейт. Мага күнү түшкөнүнө караганда стакемдин абалы чатага окшойт. Стакем деген Сталин. Барбасам болбойт кемпир деген экен.
En toktayımga gününgör tüsü yapar. Davalıngar abdan çatak eken. Rahmat.